Мына, Бакдаулет Эгембердиев таза жеңишке жетти. Тушеге басып, атаандашы челлендж алган, бирок челленджди жеңилди. Финляндиялык балбан биринчи болуп чабуулга барган. Мынакей, партерде иштегенге мүмкүнчүлүк алган. Бакдаулеттү жакшы эле төрт упайлык ыкма менен ыргытайын деген, бирок ишке ашкан жок. Ал эми мына, экинчи аракетинде өзү атаандаштын алдында калып калды жана Бакдаулет Эгембердиев Азамат, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, таза дээрлик 30 секунддай убакыт кармап турду. Азамат кийинки баскычка өттү. Бакдаулет Эгембердиев, чын жүрөктөн куттуктайбыз.